Саламатсыздарбы! Бүгүн Кыргыз Республикасынын милиция кызматкерлеринин күнүнө карата «Сурамжылоо» рубрикасына «Сиз милиция кызматкерлерине ишенесизби?» деген суроону узатып көрөбүз. Милиция кызматкерлерине ишенесизби? Эми Кыргыз милициясына. Ишенем. Эмнеге? Ой, өзүнүн немелерин аткарат да. Милиция болуп иштейсизби? Жок. Вроде да. Ишенебиз. Ооба. Конечно. Бирок не всегда да. Эмнеге? Например, телефон, если я потеряю, телефонумду жоготсом, коробканы берсем, алар таап алып туруп мага бербей, өзүнө алып алышат да. Ну, кээ биркилер, ну, может быть. Ошол үчүн ишенбейсиз? Например, ошол. Милиция кызматкерлерине ишенесиңби? Эмнеге? Просто. Ишенбейм. Эмнеге? Анткени көп жерден эле карачы, милициялар эмне деген иштерди жасап атышат. Ишенбейм. Ишенем. Кайрылдыңыз беле? Жок, кайрылган эмесмин. Анда эмне себептен ишенесиз? Потому что бул эме да, мамлекеттин эмеси да, мамлекетке караштуу. Ошол себептен ответственность бар деп айтсам болот. Кыргыз милициясына ишенем. Кайрылдыңыз беле? Жок, кайрылгам жок. Ну, ишенем да. Ооба. Жок. Эмне үчүн? Ишенбейм. Эмнеге ишенбейсиз? Ошого ишенбейм. Айта албайм мен өзү. Эмнеге? Ишенем, ишенбейм. 50 на 50. Эми ар ким ар кандай да, ар кимдин ишеничи, билбейм кандай экенин. Сиздики? Меники эми ишенебиз эле. Кайрылып көрдүңүз беле милицияга? Кайрылып көргөн эмеспиз. Ар дайым эле эмес, конечно. Кээде ишенебиз, кээде ишенбей калабыз. Милиция номери канча? 102. 50 на 50. Ну, өзүм личный опытым жок, ошон үчүн айта албайм да. Кыргыз милициясына ишенсе болот. Кайрылып? Бирок 100% эмес. Болгон опыт болгон, бирок мындайга айтканда, сатылган да, сатылган. Анан өз кызыкчылык үчүн, баягы акча үчүн эле сатылган милиционерлер. Ошон үчүн айтып атам да. Ишенебиз. Себеп дегенде, эмнеге көп элдер ишенбейт дегенде, баягы элдердин көз карашы, алар милиция баягындай акча эметет деп атат. Алардын ичинен эл үчүн да иштегени бар, плюс өзү үчүн да иштегени бар. Эл үчүн иштегендерге мен ишенем да. Милиция номери канча? 101. Эмне үчүн? Коррупция. Милиция номери канча? 102. Там есть разные люди, я вот точно знаю, есть и оборотни. Но есть очень хорошие, замечательные люди. Ишенем. Эмне үчүн? Себеп? Бизди коргой турган ошолор да. Кайрылдыңыз беле? Кайрылгам, көп эле жолу кайрылгам. Көпчүлүк адамдар милиция кызматкерлерине ишенбесе дагы, бирок кандайдыр бир көйгөй чыкса, так эле ошол милиция кызматкерлерине кайрылат эмеспизби? Эмнеси болсо дагы, биз милиция кызматкеринен актыкты, тактыкты талап кылабыз. Ал эми биз болсо бүгүнкү Кыргыз Республикасынын милиция кызматкерлеринин бүгүнкү майрамы менен куттуктайбыз. Милиция кепилдикти сактаган, берген антын эл алдында актаган, ардагерлер сап башында.